Ай. Так, освещение болот, уличный освещение. Болот, жарайт. Жаңы көчөлөргө коюп кетти азыр бүт. Ооба. Мынакей, кудай кааласа, Эне Сай жаңы конушу. Кандай, жакшыбы? Кандай, жакшыбы? Кандай, жакшыбы? Кандай, жакшыбы? Кандай, жакшыбы? Кандай, жакшыбы? Так. Эмне болуп атат? Кандай иштерибиз? Так, опоралар коюлду, эме? Коюлду, э, Сомбек коюлду. Алматович. Опораларды койдук, сууну Опоралар тарттык. Коюлду, суу тартылды. Канализация тарттык. Канализация даяр, бүттү. 40 үй отоплениясы бүтүрдүк. 40 үй отоплениясы Газ да бүттү. даяр турат. Я. Газ да даяр. А, газдычы кандай алабыз? Сметасы чыкты, аны сизге беребиз. Всё, газды да алып келиш керек. 50, 40 эмес. Так, МЧС бул жерде бар талапка жооп береби? Карап койдуңузбу? Эй. Карап эметиңиз, анан бүткөндөн кийин мондай деп жүрбөңүз, макулбу? Эмени буттарды чечип коюп, топурак менен басчу элек, э? Эме ден соолугуңар жакшы болот деп топуракка бастырчу эле. Азыр топурак эч ким баспаса керек, э? Кытайлар да таң калыштыбы? Кыргыздар кыйын экен бизден дедиби? Эй. Тем более оштуктар. Азыр аябай катуу иштеген чагында келип алыппыз дейт. Ушундай таң калышат. Эй, мынакей, урматтуу жетекчилер, көрдүңөрбү жумушту? Мынакей, баардыгы ушул силер менен бирдикте жасап атабыз. Баардыгы мынакей. Мына, мы доказали, иштесе болот депчи. Бул жерде жалгыз эле кытайлар иштеген жок. Где-то бир 60ка, жок, 70ке 30 болуп калдык. 70% биздин өзүбүздүн местный куруучулар, 30 пайызы Кытайдан келген куруучулар. Кытайдан келген куруучулар мына монолитин куюп атат, кирпичтерин көтөрдү, болду, и үстүндөгү перекрытиясын, покрытиясын куюп берди. Башка жумуштардын баарын биз өзүбүздүн эме, биздин местный усталарыбыз. Түшүндүңөрбү? Мына мону бүт тартып чыгаргыла. Теперь бул жерде 341 үй болуп калды, э? 341. 341 үй, кудай кааласа. 344, 341. 341. Все, давайте. И бала кезде топурак менен басып, тим эле апам Раматылык айтчу, эметепчи. Эметип жүргүлө, бутуңарды чечип чаңга баскыла. Сонун болот депчи. Раматылык энем. Эч качан болгон эмес. Көрдүңүзбү? Ушунчалык сонун бул жерде газ болот. Газ. Отоплениясы бар, суусу бар, канализациясы бар, свети бар, баардыгы как в городе. Шаарда кандай болсо ошондой эме, шарт, условия. Городок болот экен. Городок болот. Биринчи канализация бар, ысык суу, муздак суу бар, городской. Отопление бар, электричество бар, газ бар. Главное, баардыгы. Эмебиз ичиндеги отопление и ток менен да ысыйт, көмүр менен да ысыйт. Все условия. Баардык условия. Я. Школа бар. Ичинде бар, э? Я. Ичинде болот. Жок, бул Садик жагында. дагы, школа дагы. Ооба. Соцобъект бияк тетягында каралган. Урматтуу бат бат баскыла. Урматтуу журналисттер, урматтуу жетекчилер, могу үй бизде 95% бүттү. 95% бүттү. Азыр ичинде киргенде карап көрөсүңөр. Бул жерде биринчи центральный канализация, водопровод, суу, ысык суу, муздак суу, отопление, газ, Свет. Свет. Шаарда кандай шарт болсо ошондой. Түшүндүңөр да? Азыр мынакей, эгер силерди мындай выставкага алып келген жокмун. Өзүңөр көрүп, оюңарды дагы айткыла. Могу жерде мондай болсо татынакай болмок, коозураак болмок деген сунушуңар болсо айтышыңар керек. Түшүндүңөр да? Мынакей, дагы бир жолу кайталап берейин. Мынакей, биринчи канализация бар, суу бар, ысык суу, муздак суу бар, газ бар, свет бар, Отопление. Отопление бар. Баардык шарты бар. Кудай кааласа, ноябрдын. Азамат Каныбекович, ноябрдын 20ларына, кудай кааласа, 200 үйдү тапшырабыз, э? 250 тапшырабызбы? 200, э? 200. Ошондо 200 тапшырсак, нары жагында 100 калат экен, э? Кана, көрөлү, бисмилля деп, э? Могул жерге эме болот да? Ооба. Бисмилля рахмани рахим. Мынакей. Бул мына. Бул спальный. Спальный сыяктуу да бул, э? Бир комната, эми өздөрү разберутся. Так, могу эме. Ваннасы, э? Мына. Так, аристон турат, мынакей ысык суу, муздакты бар, күзгү бар. Так. Унитаз турат, бул жер дагы тегерек четин оңдойбуз, э? Буякта вытяжкасы болуш керек экен. Караш керек. Так, мынакей печке. Могу печкени, урматтуу журналисттер, урматтуу коллегалар, берип атсаңар, могу, урматтуу коллегалар, могу печкени атайын ушундай буржуйка деп коет, э, муну. Муну жана биздин кичинекей мезгилден эткен бул, мына, атайын көмүргө. Көмүргө бул, биринчиден, көмүр жакса да болот, экинчиден, могул жерде мынакей аристон коюп электрический ысытса болот. Анан бул жерде эң эмеси, жана биздин бала кезде ушул жерден эле чоңойгонбуз го, эсиңердеби? Мына могул жерде, мына, казанды асып, мынакей тамак даярдаса да болот да, тамак даярдаса болот. Казанды ачып, эме дагы, оокатың да, оокат ашың да пышат и үйүң да ысыйт. Ошого атайын ушуну, эми, конечно, чоң казан кайтпайт бул жерге, бир үй бүлөгө алты жети киши кенен бул жерде оокат пышат. Шорпо бышырсаң болот, аш бышырсаң болот, мынакей. Газынан коюп беребиз. Газын да коюп беребиз, э, кудай кааласа. Мына газын кете эмелер менен макулдаштырып, могул жерге коюп беребиз газын. Тартып чыгаргыла экен, мына, урматтуу жетекчилер, урматтуу журналисттер. Мына. Бул жерде бүтүп атабы? Сонун экен, мынакей. Мына. Мына карачы, мына. Эмне дегенди кара. Я. Кеңири болду да. Кенен болду. 131 квадрат, э? Эшиктер да сонун, мынакей. Эшиктерин да тартыпла, карачы мына. Кооз сонун, кастер эшиктер. Мына обналичтерин карагыла, мына кандай кооз коюлду. Мына. Мына ушундай, урматтуу журналисттер, урматтуу жетекчилер, баарына жана сностон снос жасадык үйлөрдүн баарын. Ошо сноско түшкөн үйлөрдүн баардыгын ушул жака көчүрөбүз. Мына условиясын жана жогоруда айтып бердим белем. Өзүңөр дагы бир сыйра карап тартып, чагылдыргыла, мынакей. Бул Эне Сай жаңы конушу. Биздин ушул биринчи кезекте Көкүнбүй көчөдө, Жумабаева көчөдө, Жопас көчөсүндө, я Абдыкадырова, Наваи, то есть биринчи очередь ошол сноско түшкөн үйлөрдүн баардыгын алып келип көчүрөбүз. Кудай кааласа, бул жерди грандиозный кылып ачылыш кылабыз, буюрса. Бул жактан ошол жогору жактан жетекчилерибиз да келет, чогуу бирдикте ачышыбыз керек. Биз биринчи очередь ушул азыркы бүтүргөн үйлөрүбүздүн качественно тапшырып, что элдер жалоба кылбаш керек да. Отопление субайт экен, сууң субайт экен, канализацияң иштебейт экен, свет бат өчөт экен деген вопростор болбош керек. Сонун кылып, керек болсо, азыркы өздөрү жашап аткан үйдөн дагы жакшыраак кылып беришибиз керек. Жакшыраак кылып. На самом деле жакшынакай болду. Мен эми жашап аткан үй бүлөлөрдү көрдүм. 1 сотук үйдө үч төрт семья жашайт. 1 сотук, 1,5 сотук жердечи, бул жерде биз 4 сотуктан берип атабыз. Мына, кыскасы, урматтуу журналисттер, урматтуу жетекчилер, муну тартып чыгаргыла, эл көрсүн, журт көрсүн, эмне жумуш жасап атабыз. Мынакей, кудай кааласа, ноябрдын 20сында 200 үйдү тапшырып, новоселье кылабыз. Ага чейин светтерибиз келди, газыбыз келет, асфальт жолдорубуз бүтөт, буюрса, толук 200 үйдү көчүрүп алып келип, ушул жерде жайгаштырабыз. Мына бүгүнкү эртең мененки рейдибиз ушу менен аяктады. Өзүңөр менен бирдикте чогуу Келечек базарын курулуш процесси менен баарын таанышып келдик. Ал жерде да, кудай кааласа, ушул поздний срок 20-25-ноябрда полностью Келечек базарын көчүрүп, шаарыбыздын борборунда жайгашкан бир дагы базар калбаш керек. Баардык базарды көчүрүп алып келип, ушул жака жайгаштырыш керек. Ошондо эл да тынчыйт, соодагерлер да тынчыйт, шаар да бошоп калат, пробка да азаят. Так, ошол, кудай кааласа, базарды иштеп баштаганга чейин биз мынакей эме УГД жеке жанагы Осмонова жолду сегиз, алты, ой, сегиз тилкели болуп атпайбы, ой, алты тилке, алты тилке. Ошонун төрт тилкесин объездге беребиз, жолго, объездной жолго, эки тилкесин ортосунан перегородка коюп, только эки полоса базарга иштей турган кылышыбыз керек. Түшүндүңүз да? Базардан чыгып, наркы объездге чыкпаш керек. Базардан чыкты, өзүнүн жолунда каттай берет. Сөзсүз тротуар менен болуш керек, тротуар менен болуш керек. Түшүндүңөр? Бул базар боюнча. Теперь могу жерде НС Жаңы конушу боюнча, урматтуу журналисттер, урматтуу коллегалар, мына анча мынча жанагындай туура эмес жасалып калган, либо силер байкап калган нерселер болсо, силер сөзсүз айтып деп, өзүңөрдүн эмеңер боюнча айтып, карап, замечание берсеңер болот. Анткени биз бир командабыз. Буяка биз бири бирибизди сындап же болбосо бир могул жери чатак болуп калыптыр деген келген жокпуз. Бирге баары чогуу келип, моуну жасайлы деп келдик, туурабы? Мынакей, азыр чогуу кирип көрдүңөр ичинде. Мынакей, кире бериши эшиктен эле эшик, мына, бронированный эшик, ичиндеги межкомнатный эшиктер аябай татынакай эшиктер, монтаждары болгон, печкеси коюлду, отоплениясы бар, канализациясы бар, ысык суусу бар, муздак суусу бар, газы бар, свети бар, то есть баардык шарты бар. Алып келип эле жашаш керек болду. Ага чейин мына благоустройство, могу асфальтын, прожекторлорун баарын коюп бүтөбүз экен да. 46 гектар жер, биз 54 дедик эле, 46 болуп калды. 46 гектар жердин азыркы могул жерде 341 үй курулуп атат. Монда жер тамдар, булар где то бир 20 гектардын ар жак бери жагы, 22-23 гектар, и плюс бир 3 гектар соц объекттери каралган: мектеп, садик, милициякана, ФАП. А нар жагында дагы бизде 20 гектар жер калып атат, шаарга жакын жагычы. Ал жакты, кудай кааласа, ал жака бийик үйлөрдү, көп кабаттуу үйлөрдү курабыз. Азыр биз могул жерге, 20 гектар жерге 340 квартира батырдык, 340 семья. Ал жерге, 20 гектарга, эгер тогуз этаждуу үй кура турган болсок, 6000 үй бүлө батат, 6000 квартира болот. Эгер 12 этаж кура турган болсок, 7000 үй бүлө батат. Эгер 15 этаж курсак, анда 8,5 миң үй бүлө батат. То есть ошол жагы бизге мындай выгодныйраак дагы, тияка шаарга да жакындап калдык. Ошон үчүн шаардын бул жагын буяка алып келип, центриндеги жайгашкан биздин жарандардын баарын көчүрүп алып келебиз. Азыр биз могу менен ушул 341 объект менен, булар менен биз бүтүрөбүз. Мына, Кулун компаниясы менен ар жактагы соц объекттерди сүйлөшкөнбүз. Соц объектти булар куруп берсе, нар жагын, кудай кааласа, 20 гектарын өзүбүз курабыз. Өзүбүз куруп, элди ошол жака көчүрүп алып келебиз. Кыскасы, урматтуу коллегалар, ушундай бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Саат мынакей 4төн бери туруп иштеп жүрөбүз. Чоң рахмат, бүгүн дем алыш күнүнө карабай иштеп атасыңар. Урматтуу жетекчилер, бул баардыгы биздин шаардыктар үчүн, өзүбүз үчүн. Кудай кааласа, дем ала турган да мезгил келет. Азыр жашпыз, голова на месте, акча бар. Урматтуу президентибиз, урматтуу генералыбыз болсо бизге духту берип атат: иштегиле, батыраак кыймылдагыла деп атат. Жасайлык, куралы, элге жыргалчылык тартуулайлы, элге күлкү тартуулайлы. Так, калган маселелерди баары, кудай кааласа, акырындап акырындап чечебиз. Дем алганга убакыт келет, балдар. Азыр жашсыңар, энергия бар, күч бар, иштеш керек болот. Түшүндүңөр да? Азыр анда бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Саат 12де микрорайон Анарда, жанагы эсиңердеби, жана бир Келечек балдар чыгармачылык борборунда бир кичине кыз келип мени. Мэр агай, бир микрорайон анарда жашайм, ошо үйүм, домдун алдына асфальт жасап бергиле деп айтпады беле. Ошол жерде асфальтын дагы, жанагы игральный площадкасы курулуп бүттү. Ошону барып ачып коебуз. Болду анда, бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Все, по домам. Рахмат чоң.